Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн жарандык активист, Кемпирабад ишинин катышуучусу Перизат Суранова менен чогуу. Кыргызстандагы акыркы саясий окуялар, Кемпирабад иши азыр кандай абалда? Ушул темада талкуу кылмакчыбыз. Перизат айым, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо ушул биз Кемпирабад ишинин азыркы абалы жөнүндө сурайлы дегенбиз. Канча азыр кандай сот кайсы деңгээлде өтүп атат, кайсы статусу кандай, кайсы мындай уровенде дегендечи. Кандай болду? Эми биздин камалгандыбызга 1,5 жыл болуп калды. Учурда камалган 17 киши үй камагындабыз. Түрдүү себептерге ден улам. Ал эми 10 саясатчы активист бүгүн деле камакта. Абакта отурушат. Азыркы учурда сотто бизге айыптоо актысы козголуп жаткан кез. Эми белгилеп кетчү нерсе бул башынан эле биздин иш мыйзамсыз мындай бузуу мыйзам бузуулар менен коштолгон. Бүгүнкү күнгө чейин дагы мыйзам бузуулар коштолуп жатат. Албетте ушул күндөрдө бизге айыпталуучу акты козголгон кезде дагы мындай бир белгилебей турган белгилей кеткенге мүмкүн эмес да биздин кээ бир айыпталуучуларга сот тарабынан жада калса ушул угузулуу процессинде дагы мыйзам бузуу болду да айыпталуучунун жактоочусу жөнөкөй айтканда адвокаты жок деле айыптоону угузуп койгону да бул абдан чоң одоно мыйзам бузуу деп эсептейбиз жана мындан сырткары өзгөчө баса белгилеген келет бул биздин соттун жабык болгондугу абдан чоң көйгөй жаратып жатат анткени биз өзүбүздүн актыгыбызды же болбосо күнөөлүүлүгүбүздү далилдеш үчүн бизге ушундай бир мүмкүнчүлүктөн ажыратып жаткандыгы да абдан өкүндүрөт эми албетте иште резонанс болгон сырдуулук бар деп белгилеп атат бийлик тарабы ошол эле тергөө тарабынан бирок мен айткым келет менимче далил жоктугуна байланыштуу ушул макамды атайын коюшкан бул сот жабык өткөрүп жаткандыгынын негизги себеби да ушунда да эч кандай далил жок эми эгерде сотту ачык өткөрчү болсо анда өздөрү күнөөлүү болуп калат. Анан бул соттун биз билгенден аябай көп убакыттан бери созулуп келатат да. Эмне үчүн ушул жанагы уламдан улам созулуп эле шаардык кеңеши бир күн кийинкиге калтырып анан кайра бирөөсү кийинкиге калтырып бул себеби эмне деп ушундай болуп атат? Себеби дегенде бул канчалык созулган сайын жанагы күнөөсүз Кемпирабад иши боюнча түрмөдө отургандар ошончолук калып атат да. Андан алар үй камагына чыгарылбай калып атат да. Эмне үчүн мынчалык созулуп атат? Эми бул жерде бир топ себептер бар. Мисалга алсак, бул камакта отургандар көпчүлүгүнөн саясатчылар өзүнүн талаптарын айтып атат. Бул албетте бул укуктуу. Өзүнүн талабын койгонго жана ачык сотту талап кылганга ар бирибиз укуктуубуз да. Бул жөнөкөй эле табигый жана жарандык укугубуздан пайдаланганыбыз келет. Бул биринчиден, экинчиден көпчүлүк болгондугуна байланыштуу бул эми саясий процесс да. Көпчүлүк болгондугуна байланыштуу бири ооруп калат экен, бири баса албай калат экен, анан ушундай бир түрдүү себептерге же болбосо бир жактоочу келбей калса да сот жыла берет экен. Анан көпчүлүк учурда ушул айрыкча бул акыркы кездерде көп байкалып атат сот тарабынан дагы көп нерселерди мындай көз жумуп эле мыйзам бузуп эле кетип аткандыгын байкап атабыз да. Менимче ушул саясий иш болгондугуна байланыштуу созулуп жатат. Мисалга алсак буга чейинки дагы кой таш жана башка саясий процесстерге көз салсак көпчүлүк учурда бир нече жылдар болгондо биз деле ойлоп атабыз балким бул процесс ушул бир топ убакытты талап кылат. Анан кемпирабадчылар азыр өзүнүн жакындарына гана эмес адвокаттарына да кысым болгону айтылууда. Мындан сырткары ошол эле кээ бир камакта жаткан саясатчылар чет жакта дарыланууга керек болгондугу айтылууда. Ушул боюнча эмне дей аласыз? Бул азыр кандай абактагылардын абалы кандай? Аларга кысым кандай түрдө болуп атат? Ошол адвокаттарга кысым жөнүндө айтып берсеңиз. Эми бул абдан чоң орчундуу маселе анткени абактагыдай экен да аба жетишпейт анан ден соолугуң өзүң акылың менен түшүнүп турсаң дагы бирок денең башкача реакция кылат экен да ал жердин шарты өзгөчө болгондугуна байланыштуу денең сени укпайт экен анан түрдүү ооруларга кабылат экенсиң менимче бул биз түшүнүү менен кабыл алып айрыкча бул бийлик өкүлдөрү кандайдыр бир деңгээлде
ооруса деле, кыйналатса деле, акыркы эле мына Бектур Асановдун мисалында карасак абдан чоң кыйноо кабылды. Ал сот бир нече сот процесстерине жаткан абалда келип, анан толгон токой аны ордуну токтото турган баса турган дарыларды сайдырып, конвойлор болбой эле алып келишип атты. Бул абдан чоң кыйноо деп эсептейм, анткени менин башыман да ал нерсе өттү. Ал кишини бүгүнкү күндө эки операцияга муктаж, бирок жеңил операциясын Кыргызстанда жасатты, оор операциясын чет мамлекетте жасатыш керек экен. Бирок ага карабастан абдан бир чоң аракеттердин жыйынтыгы менен ал киши бүгүн үй камагына чыкты. Абдан үй камагы эмес, ал кишини подписка не выезде деп чыгарышты. Бирок менимче бул киши жакын ортодо экинчи операциясын жасатып, анан мындай бир ден соолугун бир жакшы калыпка келтирбесе абдан бир чоң коркунучтар бар да, баспай калышы мүмкүн, же болбосо андан да оор кесепеттерге дуушар болушу мүмкүн. Адам өмүрүн биз абдан баалашты үйрөнүшүбүз керек, анткени өзүбүздүн башыбыздан өткөн мисалдарга таянсак, бул кайдыгерлик менен мамиле кылгандыгы абдан өкүндүрөт да. Адам өмүрү менен адамдын тагдыры менен ойногон абдан туура эмес, терс көрүнүштөрдүн бири. Мисалы бул бир гана Бектур Асановдун мисалында айтып атабыз, бирок андан сырткары мисалы үчүн коомчулук билбеген, бизге билинбеген ич ара ушу абактын ичинде мырзаларыбыз ооруп эле атат, аны сыртка айтышпайт, билгизбейт, үй бүлөсүнүн алдында күчтүү болушка аракет кылып атат. Чындыгында абак абак тыңылат. Ал жерде жана жогоруда айтпадыңбы, каалайсыңбы каалабайсыңбы, баарыбир ооруйт экенсиң. Анан эң негизгиси биздин система адамдын ден соолугуна камкор болгонго ылайыкталган эмес экен. Жада калса жөнөкөй эле дары дармектерден дагы абдан чоң көйгөй туулат экен да, элементардуу ушундай бир дене басымын төмөндөткөн, же болбосо мындай сасык тумоого ылайык келген дарылардын да жоктугу өкүндүрөт. Андыктан анын баарын үй бүлөнүн жүгүн көтөрөт экен. Бул абдан чоң көйгөйлүү маселелердин бири да. Эми мисалы азыркы убактагы 10 саясатчы активистке токтолчу болсок, алардын бир тобу улуу жаштагы муунда, алардын ден соолугуна эмнеден камкор болбосо, ошол эле мырзаларга салыштырсак, мисалы үчүн жаштар деле ооруп атпайбы? Анан 1,5 жыл болду абакта отурган. Эң негизгиси күнөөсү жок адамдар мыйзамсыз, анан саясий куугунтукка дуушар болуп, бүгүнкү күндө ушул ачык айкын өзүнүн оюн билдирем деп тынч жыйынга катышкандыгы үчүн камакта отурат. Бул абсурд да. Анан ошол эле учурда кемпирабачылар өздөрү жанагы абакта болуп өздөрүнүн мындай абалдарына карабастан Кыргызстандагы саясий окуяларга активдүү катышып, активдүү комментарийлерин берип келет. Анан акыркы Кыргызстанда болуп аткан окуяларды кандай баалап атасыздар? Эмне бул кандай өзгөрүүлөрдү көрүп атасыздар? Мындай активдүү катышпаган менен анын комментатор катары, мындай сырттан көзөмөл кылган адам катары кандай сезилип атат да Кыргызстандагы өзгөрүүлөр? Менимче социалдык экономикалык абал өтө оор, бирок саясий кризис абдан күч алып жатат да. Жана белгилеп кеткендей, бул өзгөчө адам укуктары тебеленип жаткандыгы, Кыргызстандын эгемендүүлүгүн алгандан бери мисалы үчүн жаманбы жакшыбы демократияны биз сактап коргоп, анан мындай бир бекемдешке аракет кылганбыз да. Бирок бүгүн жарандарыбыз тынч жыйындарга катыша албайт, эркин ой пикир жүгүртүп ачык айкын жаза албайт, жазган болсо куугунтукталып жатат. Чет мамлекетте болобу же Кыргызстандын кайсыдыр бир аймагында болобу, аларды мисалы үчүн атайын органдар иш козгобой эле замат жатага алып камап атпайбы? Бул абдан терс көрүнүштөрдүн бири. Анан мисалы үчүн бул эң негизги дагы бир көйгөйлөрдүн бири, бул парламенттин чөнтөкчүлдүгүн белгилеп кетким келип атат. Анткени бул чоң көйгөйгө мына биз 3 жыл мурун 2020-жылы конституциялык реформа болуп жаткан кезде аябай чыркырап айтканбыз. Бул чоң көйгөйдү туудурат. Конституцияны өзгөртүп жатканда президенттик система кайтканыбыз туура эмес болот. Анан ошол жердеги мисалы үчүн парламенттин мындай бийлик бутактарынын балансынын жоктугу чоң көйгөйлөргө алып келет деп эскерткенбиз да. Мына бүгүн биз ошол күнгө келип калдык. Бат эле бул процесстер туңгулукка алып келет. Анткени оппозициянын альтернативалык оюну, оппозициянын деги эле укпай
аларды мисалы үчүн бүгүнкү күндө бийлик куугунтуктап жатат да. Анан кээ бири камалып, кээ бири качканга мажбур болуп, анан эми мисалы андан сырткары жаш лидерлердин пайда болушуна же жаш мыкты саясатчылар пайда болушуна да тоскоолдук жараткан жаңы репрессиялык кабыланып жаткан мыйзамдарды белгилесек болот да. Ошол эле өкмөттүк эмес уюмдар тууралуу, ошол эле массалык маалымат каражаттары тууралуу. Анткени жарандарыбыз, жаш лидерлерибиз да оюн билдиргенден сестенип мындай өзүн артка тарткандыгы да байкалып жатат да. Мурункудай социалдык тармактарда ачуу же болбосо ачык айкын жазгандар саны абдан азайды. Анткени өзү үчүн да коркпосо үй бүлөсү үчүн ойлонот экен. Коюшулар жабыр тартып калбасын, коюшулар ойлонбосун, ыза күтпөсүн, сарсанаа болбосун деген ойдо өзүн тартып калат. Бул абдан чоң терс көрүнүштөрдүн бири. Анткени эркин, күчтүү, демократиялык коомду куруш үчүн, эгемендүү Кыргызстанды өнүктүрүш үчүн бул абдан чоң тоскоолдук жаратат. Анан кең пират иши менин оюмча Кыргызстандын тарыхын эгемен Кыргызстан тарыхындагы мындай бир саясий себептен улам массалык түрдө кармоонун биринчи жолу болду окшойт. Андан кийин деле азыр мисалы жакын арада эле ошол 11 журналисттин кармалганы бар, блогерлер кармалып атат. Ушул кармоолор сиздердин оюңуздарча эмнеге алып келет? Мунун жыйынтыгы эмне болот? Коомго кандай таасирин берет? Мүмкүн бул экономикалык дагы ар кандай жыйынтыктар болот, ушул жөнүндө дагы кеп кылсак бираз. Эми бул маселе боюнча албетте бул терс көрүнүштөрдүн бири. Анан бул чоң көйгөйдү туудурат, анан жакшылыкка алып келбейт. Мисалга алсак, Кыргызстанда ар бир жаңы бийлик келген сайын эркин медиалар менен мындай тирешип келген да. Бул эми мындай адат болуп калбадыбы? Башында ыраазычылык айтып эркин медиаларды колдонуп, мисалы үчүн саясий позицияларын билдиргенде көпчүлүк учурда мына бир топ бийликке келген тарых көрсөтүп жатпайбы? Эгемендүү Кыргызстандын тарыхы анык ачык көргөзүп жатат да муну. Бийлик пайдаланат, анан кийин бийликке келгенден кийин ал нерселер, баалуу нерселер бат эле унутулат экен дагы. Ошол эле эркин медиалар кайра куугунтукка кабыл алып жатат да. Бул адат болуп калгандыгы эң өкүнүчтүү нерсе. Биз бул практикадан айрылышыбыз керек жана мүмкүн болушунча бул адаттан айрылышыбыз керек да сөзсүз түрдө. Анткени кысым, куугунтукту журналисттер менен же болбосо жанагы биз менен активисттер менен же саясатчылар менен чектелбейт. Бүгүн биз сиздер менен баарыбыз күбөбүз бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрү, андан сырткары мына жарандык коомдун өкүлдөрү кысымга кабыл алынып жатат да. Мунун кесепети абдан жаман деп эсептейм. Жана бул кесепетти алдын алыш мүмкүн. Дагы деле кеч эмес. Ошол кайсы жолдор менен азыр мисалы биз дүйнөлүк рейтингтерде да Кыргызстан бул мурда жарым демократиялуу өлкө болсо, кайсы бир убакта авторитаризмге жол алган өлкө болсо, азыр толугу менен авторитаризм, кээ бир маалымат булактары тоталитардык мамлекет катары да баалап жүрөт. Себеби дегенде ушул акыркы ушул нерселер мындай бир бул сырткы баалоодон тышкары ички баалоо деле адамдарды өзүн өзү цензуралоо, ой жазбай эле кой бирдеме болуп калбасын деген ушундай нерселер көбөйүп атпайбы? Ушул нерселерден улам негизи азыр мындай коомдо, өлкөдө же болбосо жарандык коомдо дейбизби, кандай жолдор бар да өзүнүн мындай эркин духун кармап калуу үчүн? Менимче бунун жөнөкөй айтканда рецепти өтө оңой да. Оппоненттер менен сүйлөшүү керек. Жана керек болсо алар менен кызматташуу маданиятын калыптандырышыбыз керек. Албетте бу жана жогоруда айтпадымбы, альтернативалык ойду, критиканы кабыл алууну жана диалог курууну биз үйрөнүшүбүз керек. Биз ошол ыкманы бир салтка айландырышыбыз керек да. Коркутуу, куугунтуктоо бул эч качан маселени чечпейт. Бул өнүгүүгө алып келбейт. Бул эң негизги жөнөкөй айтканда эреже катары кабыл алышыбыз керек да. Ачык жана бүгүнкү күндө сиз айтпадыңызбы, көптөгөн көрсөткүчтөрдөн артта калдык депчи. Ошол эле адам укугун алчу болсок, биз репрессиялык өлкөлөрдүн катарында алдыңкылар болуп атпайбызбы? Акыркы эле 2-3 жылдан берки көрсөткүч да. Бул абдан чоң терс көрүнүштөрдүн бири. Анткени кандайдыр көйгөй же кандайдыр бир маселе болбосун, өнүгүүнүн эң негизги
жана орустар айтып коет эле во главу угла. Эң негизги маселе, өзөктүү маселе бул адам укугу. Биз ушуну жөнөкөй эле эреже катары кабыл алышыбыз керек жана ушуну менен жашашты, ушуну менен өнүгүүнүн тандоо жана мындай бир кызматташуунун негизги эрежеси катары, негизги өзөгү катары кабыл алышыбыз керек. Анан бул жана тынч жыйындарды, ойду, пикирди ачык билдирүүнү, мисалы үчүн деги эле бул сөз эркиндигин жана адам укугун биз элдин байлыгы катары кабыл алсак, менимче биз чоң утушка ээ болот элек. Анан бийлик бүгүн расмий айтып атпайбы, Кыргызстан бул Кыргызстан биз демократиялык өлкөбүз, анан жарандарыбыз эркин деген расмий позицияны карманып атат да. Бирок акыркы 3 жылдан бери биз тескери саясатка күбө болуп атпайбызбы? Мына ушул мен үчүн ушундай бир түшүнүксүз нерсе да. Расмий позиция башка, чыныгы аткарып жаткан жумуштар жыйынтык жана такыр башка да. Анан эгерде биз ошол адам укуктары менен эркиндикти сактап калуу боюнча аракетибизди күчтөндүрүп анан күрөшт улантпасак, анда Кыргызстандын эгемен өлкө катары анан бүтүндүгү да чоң бүдөмөк маселе. Бул жөн эле сөз эмес, бул кооз сөз эмес, бул чыныгы азыркы учурдагы биздин өнүгүүнүн күзгүсү. Анан ошол сиз айтып кеткендей эле буга чейин сөз болгон жанагы мамлекеттик эмес уюмдар, чет элдик өкүлдөр жөнүндө мыйзамды айта турган болсок, чет элдик агенттер деп да айтылып жүрөт эл арасында. Анан бул мыйзам кабыл алуусу Кыргызстандын ичинде гана эмес, сыртында дагы көптөгөн мындай талкууларды жаратууда. Ошол эле эгер алып карасак, Блинкен менен АКШнын мамлекеттик катчысы Блинкен менен Кыргыз президенттин катталышуусу, андан кийин кечээ өзүңүз көрдүңүз болуш керек, Шойгунун Борбор Азиядагы ушундай НПОлор аябай көбөйүп кетип, ушундай бизден бизге душмандык маанай жаратып атат деген сыяктуу сөздөр болду да. Ушул мыйзам боюнча эмне сиздердин пикириңиздер кандай? Бул кандай таасирин бериши мүмкүн? Биз буга чейин дагы бир аз сөз кылганбыз, ушул мыйзам жөнүндө дагы өзүңүздүн пикириңизди кененирээк айтып бересиз. Эми жогоруда айткандай, жана айтпадымбы, өзүнчө 21-жылы бул жалпы эле ошо Кыргызстандагы негизи конституцияны реформалоо кезинде бул бийлик бутактарын балансы абдан чоң көйгөйдү жаратышы, баланстын жоктугу көйгөй жаратат депчи. Мына бүгүн ушул сиз жогоруда айткан мисалдардын негизинде парламентке баа берсек болот да. Жеке кызыкчылыктын же болбосо кандайдыр бир чакан топтун кызыкчылыгын көздөп аткандыгы, ошол чакан топтун кызыкчылыгына көптөгөн чечимдерди кабыл алып бераткандыгы абдан чоң көйгөйдү туудурат. Бул келечекти тарых баа бере турган бир чоң көйгөйлөр да. Анан мисалы эгемендүү тарыхта Кыргызстандын өнүгүүсүндө көбүн эсе эбегейсиз салымын кошкон өнүгүүгө эбегейсиз салымын кошкон бул жарандык коом. Бул мисалы грант алабы жокпу, бул экинчи маселе. Бирок эгерде грант боюнча сөз кылчу болсок, мен кошумчалап кетет элем, бүгүнкү күндө Кыргызстанда эң чоң ири грант алуучу бул мамлекет. Бул мамлекет. Анан мисалы үчүн саясат жүргүзгөн уюм дагы бул мамлекет. Анда суроо жаралат. Бул жаңы мыйзамда сунушталып жаткан чектөөлөр бул мамлекет өзүн өзүн чектеп жатабы деген табигый суроо пайда болот да. Анын эмне кереги бар эле? Албетте, бул же ошол эле медиаларга токтолчу болсок, бул мыйзамдар кабылданса, эгер биз анда эркин медиалар жабылып калат да. Эркин медиалар жабылып калат, анда сөз эркиндиги кайда? Бийликти мактап анан чыгар бийликти мактап чыгарган мамлекеттик каналдарды көрүп, биз ушул бир маңкуртка айланарыбызга аз эле калат да. Анан демократиялык өлкөлөрдүн катарынан дагы биз сөзсүз түрдө биротоло чыгып кетебиз. Анан албетте, бул мыйзам долбоорлорун чыныгы ээси ким экендиги мындай баарына эле маалым, жана сиз белгилеп кеткендей чоң ири өлкөлөрдүн, үчүнчү өлкөлөрдүн кызыкчылыгы, экинчи өлкөлөрдүн, үчүнчү өлкөлөрдүн кызыкчылыгы бар экендиги анык эле.
көпчүлүк биздин мыйзамдар ошол эле репрессиялык жаңы мыйзамдардын долбоорлору ошол Россия мамлекетинен көчүрүлүп келгендигине баарыбыз ынандык, көрдүк, тастыкталды. Эми чоң суроо пайда болот. Ошол эл өкүлдөрү эмнеге негизделип мындай чечимдерди кабыл алып жатат? Бийлик эмне себептен улуттук кызыкчылыкты жогору койбой жатат? Эмне себептен өзүнүн мисалы үчүн ачык айкын позициясын билдирген оппозициянын же болбосо жарандык активисттердин же болбосо ошол эле блогерлердин үнүн укпай, конструктивдүү диалогко барбай аларды куугунтуктап жатат да. Бул жана башка суроолорго бүгүнкү күнгө чейин суроо жок, бирок мен ишенем, эртеби кечпи биздин эркин мүнөз элибиз өзүн үчүн жыйынтык чыгарып баалай билет да, сөзсүз түрдө. Анан бир нерсени кошумчалап кетким келип атат. Жанагы цензура боюнча бүгүнкү күндө коом өзүн цензурадан, мындай цензуралоочу деңгээлге өткөндүгү бул анык. Анткени мен учкайдагы белгилеп кеттим, ар бир жаран кайсы жерде болбосун өзүнө мындай бир жазган билдирүүсүн же постун аябай электен өткөрүп калды да. Көпчүлүк учурда унчукпай эле койчу дагы мындай позицияны кармап калган кезин байкап атабыз. Анткени атайын кызматтын өкүлдөрү замат эле иш козгоп, түрдүү беренелерди коюп, айрыкча абдан популярдуу болгон 278-нчи статьяны коюп эле массалык башаламандыкка байлап коюшуп атат да. Албетте ал жарандар мындай бир жеке себептерге байланыштуу, үй бүлөлүк кызыкчылык байланыштуу же болбосо эчтекени карабай дагы деле өзүнүн туруктуу позициясын ачык айкын айтып чыккандар деле бар. Бирок биз бир нерсени эске алышыбыз керек да, сөз эркиндигин чектеген сайын Кыргызстандын өнүгүүсү артка кете берет да. Бул каалайсызбы, каалабайсызбы, бул өзүнчө бир баалуу негизги өнүгүүнүн эрежеси. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ошол биз бийлик балансы жөнүндө, мыйзамдар жөнүндө көп сөз кылдык. Анан сырткары ушул жогорку кеңеш жөнүндө сөз кылсак, эми бул жогорку кеңештин азыркы иштеп атканын кандай баа берет элеңиз? Анын ичинде мисалы көптөгөн процесстерди көрүп атабыз да, жогорку кеңеште болгон менен ким кимдер кайсы кандар ким менен күрөшүп атат, анан анын таасири жогорку кеңешке кандай таасирин берип атат, кайсыл мыйзам ким тарабынан киргизилип атат деген сыяктуучу. Анан ошол эле учурда жогорку кеңеште азыр дагы бир кызыктуу феномен, бул биринчи жолу менин оюмча жогорку кеңеште мындай оппозициялык фракция эмес, оппозициялык депутаттар да калбай калгандай сезилип атат да. Ушул боюнча сиздин оюңуз кандай жогорку кеңештин иши боюнча, ишмердиги боюнча? Парламент боюнча баса белгилеп кеттим, бирок дагы бир жолу кайталайын. Биз үчүн абдан чоң мааниге ээ болгон бул башкаруу системасы да. Биз бир кишинин же болбосо президенттик системанын алкагында өнүгүүбүз абдан оор жана менин оюмча мүмкүн эмес. Биз сөзсүз түрдө парламентаризмге барышыбыз керек. Мына бүгүнкү парламент бул ошол жаңы кабыл алынган системанын жыйынтыгы. 2-3 жылда эле өзүн көргөзүп койду. Биринчиден бул кандай жол менен келишти? Бул пропорционалдык дагы, анан бир мандаттуу система менен келгендиги дагы абдан чоң бир кыйынчылык туудурду. Анткени парламентте фракциялар тарабынан башка бир аракеттер, анан бир мандаттуудан келгендердин аракети башка болуп, анан саясий кызыкчылыктарды коргогондору же болбосо кайсыдыр бир маселелерде мындай бир ынтымакташып кетип же болбосо бир бирине тыткан кездер да бар да. Эми акыркы эле демилгелерге токтолчу болсок, менин оюмча бул демилгелердин баары бийлик тарабынан, жетекчилик тарабынан берилет деп ойлойм. Анткени көпчүлүк учурда бул парламентте талкууга көз салсак, кээ бир парламентарийлердин позициясына көз салчу болсок, булар ушул жанагы ошол эле президенттик аппараттын демилгеси мисалы үчүн, бул жаңы законопроекттер боюнча бирдиктүү иш алып бараткандыгы байкалат. Бул чакан топтун кызыкчылыгы. Албетте булар жанагы эч ким сындабаса, сүйлөбөсө, айтпаса, кылбаса, аракет жасабаса деген бир аракеттерден улам чыккан демилге да. Жарандык коомдун Кыргызстанга болгон салымы, эркин медиалардын демократиялык өнүгүүгө болгон салымы эбегейсиз. Дагы бир жолу кайталайм. Эгерде ушул парламент бүгүнкү президенттик система менен парламенттеги чөнтөкчүл депутаттардын аракеттери менен ушундай иштер улана берчү болсо, анда
Анда Кыргызстан абдан чоң көйгөйлөргө дагы дуушар болот. Мисалы үчүн биз билебиз эркин мүнөз кыргыз эли мындай бир акыйкатсыздыкты, адилетсиздикти көтөрбөйт да. Бир чыдайт, эки чыдайт, үчүнчүсүндө мисалы үчүн чабып жериши да мүмкүн да. Менимче дагы бир жолу айтам, ушул эгер де бийлик бүгүн да кеч эмес, ошол эле жарандык коомдун өкүлдөрүн, ошол эле мисалы үчүн кызыктар болгон уюмдарды, эркин медиаларды, массалык маалымат каражаттарын тегерек столго отургузуп, конструктивдүү диалог түзчү болсо, менимче азыр да көйгөйдү чечсе болот. Ачыктык, айкындыктын эч ким качкан жерин жок. Менимче жарандык коом деле ачыктыкка, айкындуулукка керек болсо аны талап кылып жүргөн дагы уюмдар да. Бул бир. Экинчиси, депутаттардын мисалы үчүн өзгөчө позицияны ошол эле кемпироват маселеси боюнча, ошол эле башка мыйзамдар боюнча билдирген жеке өзгөчө позицияларын айтып чыккан депутаттардын баарын куугунтукка кабыл алынып жатат да. Мисалы ошол эле Чыңгыз Айдарбеков боюнча кемпироват маселеси боюнча комитеттеги отурумдан кийин кандай куугунтукка алынганын баарыбыз күбө болдук, көрдүк э. Биз абакта отуруп көрдүк аны телевизор аркылуу. Болгондо да бир гана канал көрсөттү, калган каналдардын маалымат жок да. Экинчиден мисалы үчүн башка депутаттарына бүгүнкү күндө азыр камабайбыз дегенге карабастан бийлик тарабынан баары бир камашты. Анан эми бул мисалы үчүн мөөнөтүн узартып канча кармашат аны бир кудай билет да. Албетте бул саясий куугунтукту эч качан эч жакшылыкка алып келбейт. Дагы бир жолу кайталайын, эң негизгиси биз жаңы маданиятты калыптандырышыбыз керек. Альтернативалык ойду, критиканы сыйлай билишибиз керек. Биз сүйлөшүү жолу менен позицияларды ачык айкын талкуу жолу менен бирдиктүү, балким ар дайым консенсуска келбейбиз, бирок сүйлөшүү жолу менен көйгөйлөрдү чечүүгө мүмкүнчүлүк бар деп ойлойм да. Азыр деле кеч эмес, бирок ан үчүн жетекчиликте саясий эрк барбы жокпу, булдан чоң мен үчүн мүдөмөк маселе. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн жарандык активист, саясий активист Перизат Суранова менен чогуу Кемпирабад ишиндеги акыркы окуялар, келишимдер жана Кыргызстандын жалпы эле саясий абалы жөнүндө сөз кылдык. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайкурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Саламатта калыңыздар.